Кана, кандай куруттар бар экен? Атың ким? Атым Мырзайым. Я? Мырзайым. Мырзайым, сонун го атың. Канча жаштасың? 10. Азамат. Кана, куруттар, кандай куруттар бар, көрсөтчү. Өрүк куруттар бар, анан соленый, анан тузсуз бар. Соленый кайсыл? Мына. Ошолбу, э? Ушундан алайын, э. Келечекте бизнесвумен окшойсуң, э? Жак, энеме жардам берген келин э. Чын десе, молодец, азаматсың. Сизге кандай курут керек, ушул айткачы. Мага туздуу курут керек. Мондай туздуу курут керек эле да? Ооба. Канча аласыз? Бир мешок. Деп ойлойм, баардыгына жагып турат. Анан ушул атайын аваз менен Айлананын келгени биздин кечебизди ого бетер көрктөндүрдү, баарыбыздын көңүлүбүздү ачты. Анан эми Алайга кош келипсиңер. Силер менен баардык Кыргызстан сыймыктанган мыкты, таланттуу, аябай чыгармачыл, бири бирин сыйлаган, башка жаштарга үлгү боло турган жаштар. Анан мен ойлондум, атайын Аваз менен Айлана Алайга келсе деп, ат мингизсем деле болот эле, башка кылсак деле болот эле, бирок мен оригиналдуу бир нерсе ойлондум. Биздин Алайдын Кабылан көл деген айылында абдан ал жагы Голландия, батышы, чыгышы, бүт Алай шырдагын алып атышат. Ушу үйүнө алып барсын, эки бактылуу жаш деп туруп, Рахат эже гана биздин айылдан, Рахат эже өз биздин улуу чеберлер тиккен шырдакты алып келип, ушу үйүңөргө салгыла деп, мына ушундай аябай эң түстүү, сонун өзүм тандадым. Бул азыр Кыргызстан эмес, бүт дүйнө.